Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы жалпы бир туугандар, жалпы мекендештер. Биз мына буюрса Москва шаарындабыз. 8 апрель бүгүн. Буюрса, чоң максат менен келдик. Максат дегенибиздин себеби, бул ишти, бул жумушту жасасак дагы, жасабасак дагы, убакыт өтө берет. Бирок жасаганыбыз маанилүүрөөк и пайдалуураак жана сооп деп ойлойм. Биз азыр ушу Теле 2 компаниясы менен сүйлөшкөнбүз. Көп убакыттан бери сүйлөшүп, буюрса, документ иштери бүтүп, мен Кыргызстан атайын келип отурам. Уюштуруу иштерин ушул YouTube каналдан күн сайын көрөсүздөр. Анан менин Телеграм каналым бар. Номерин айтам да: 0 +996 772 78 78 09 деген. Мен ошол Телеграм каналыма катталып коесуздар. Атым, фамилиям менен ошол Телеграм каналдан буюрса күн сайын көрүп турасыздар. YouTube каналдардан чыгып турат. YouTube канал Тайм Маалымат каналы жана менин өзүмдүн аты фамилияма катталган официалдуу ушул каналым бар, YouTube канал. Күн сайын ушул Москвадагы бир туугандарга жолугуп, түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Эми бул дүйнө убактынча экенин баарыбыз билебиз. Сооп менен жараткан астына канча, эми Алла сактасын, канча күнөө менен же канча сооп менен барабыз жараткан астына. Ошол үчүн буюрса, бул ар бириңиздер ишенесиздер, түшүнөсүздөр, колдоп бересиздер деп ишенем. Себеп дегенде, туугандар, 300 рубльга бирдик единица салсаңыз, андан 3 тыйын дагы кемибейт. Сиз ошол интернет тарифиңизди, бирдигиңизди сүйлөшө бересиз. А бизге компания менен договорубуз бар, компания бизге төлөп берет. Анан биз ал акчаны топтоп туруп, бул жерде бир топ комиссия бар, юристтер бар, уюштуруу иштерин жасай турган генеральный директор, бул өзүнчө топ. Буюрса, ушул комиссиялар жетим жесирлерге үй беребиз, Кыргызстанда кыйналган бир туугандарга. Максатыбыз ошол. Мен чексиз ишенем, айына бир эки эмес, 10дон, 15тен үйлөрдү беребиз деп. Ар бирибиздин колубуздан келет, туугандар. Жөн эле сим картаны алып, каалаган тарифиңизге өтүп сүйлөшө бересиз, бизге компания төлөп берет. Тайм Маалымат каналынан күн сайын ушул Москва убактысы боюнча 17 саат 17ден кийин күбө болуп көрө бересиздер. Күн сайын ушул жерде болобуз. Канча убакыт болом, эми бир убактынча болом ушул жерде уюштуруу иштери менен. Ушул Москвадагы жалпы мекендештер, духту түшүрбөңүздөр, жылмайып туруңуздар, жылмайып жүрүңүздөр, оорубаңыздар, ишиңиздерге ийгилик, баардыгы жакшы болот. Сиздер менен баардыгыбыз ушул сооп ишти бирге жасайбыз.